Ылдый айда, чапканда көрсөтүп коелу. Туурасын айтты да тулан. Топко барат, бирок бурулуп, кайып кайып барат дейт. Азыр дагы кечке чаптың, улан, э? Кайра жогору бурда. Жогору айда, жогору. Эгер кимге жакса, мына үйүр анык экен. Атты көрүп атасыңар. Экинчи YouTube каналыма тартылып атат. Чыгык маалыматын дагы номерин коем, ошол жактан алып дагы толугураак маалыматты ала бересиздер. Ушул ат жанакы улан Канжыганын күйөө баласынын аты сатылып атат. Мен маалыматын алып берейин. Экинчи улуттук спорт YouTube каналыма тартып атабыз. Улан, келин, атты тааныштыралы. Ата, буну үйүргө деп алдым эле жазга 3 асы. Анан үйүргө башка ат коюлуп калды да. Сатып ийин деп. Биз шаарда кармаш кыйын экен. Үйүрү анык жооппу? Үйүрү анык жооп, улагы деле бар, бирок баягынтип гарантия дебейм, мындай майдараак улактарга бир жака кайып барып атат экен. Сатып ийин деп. Жакшы экен. Азыр эми үйүр сезон, бирок үйүрү анык экен, а? Ооба, үйүрү анык, гарантия бар. Берки күчтүүрөөк ат чыгып калып кое бердиң. Ооба. Сатып ийин деп. Бул өзү ушу Жалал Абадтын эле атыбы? Ооба, Жалал Абадтыкы. Жашы канча дедиң? Жазга 3 асы. Жазгы 3 асы. Ден соолуктары, буту кол кандай? Зорбу? Ичип жегени. Анысы эми буту бир эки жери тебеленген жери бар. Жана өзүң чаап жүргөн турат да. Ооба. Тумшуктары зорбу? Жакшы экен. Анан боюнун бийиктигичи, улан? Бою билбейм, 1,60 болсо керек. 55тин үстүбү? 55тин үстү бирок. Жакшы. Баасын канча дейсиң эми? Баасын 250 кеми бар. 250 кеми бар. Телефон номерди айталы. 221. +996 221. 627. 627. 476. 476. WhatsApp'ыңда барбы? Ооба, WhatsApp. Прямой дагы барбы? Прямой дагы ушундай.